Жеңишбек Жумакадыр байкебиздин калемине таандык. Буга чейин айтты далай акындар, антсе дагы айта турган акын бар. Кыргыз болуп төрөлгөндөр, кыргыз тилин унутууга, айтчы, кандай акың бар? Кыргыз туруп орусчалап сүйлөгөн, өз баласын орусчалап тилдеген, кыргыз туруп кыргыз тилин сүйбөгөн, арабызда кыз уландар жок бекен, салам менен приветтин айырмасын билбеген? Ырчылар да сынчылар орусчалап үндөгөн. Казактарды карагыла, казакча го ырлары, өзбекти карагыла, өзбекче ырдады. Орусчалап ырдагын деп, орусчалап сүйлөгүн деп силерди ким кыйнады? Чет тилди да үйрөнөлү, бирок анын сүйлөй турган жери бар. Ата бабам айтып келген ар нерсенин чеги бар. Айткылачы, кыргыздарым, Ала Тоодой кыргыз тилдин кай жеринен кеми бар? Тил кармаган тизгиниңди кай тарапка ыргыттың? Тил жоголсо, билбейсиңби жоголоорун кыргыздын? Таза туруп баттык окшойт санаага. Ак нерсени алмаштырдык карага, ата дешти алмаштырдык папага, эне дешти алмаштырдык мамага. Башка тилдер минип жүрөт Мерседес, кыргыз тили минип калган араба. Кыргыз дебейм көксөбөгөн максатты, кыргыз дебейм сатып жүргөн өз мекенин тамташты, кыргыз дебейм элди бөлгөн, жерди бөлгөн айгакты, кыргыз дебейм өз тилинде сүйлөбөгөн акмакты.